Атам армияга кетип баратканда жолу шыдыр болсун деп туруп, менин атымды Ак жол деп коюшуптур. Кызык. Анда Шыдыр деп деле коюшса болмок экен. Иә, сенин атың эмнеге Болот деп койгон? Төрөлгөндө карап туруп, ушу деле боло берет деп туруп, Болот деп койгон да. Чисто случайно. Шүгүр деген иниң жокпу? Төрөлгөндө карап туруп, буга деле Шүгүр деп турупчу, Шүгүр депчи. Анан үчүнчүсү төрөлүп калсачы, тиги үчүнчүсү деле ыраазыбыз деп, Ыраазыбек, Ыраазыбек депчи, кимсиң деп. Өзүң баштадың го шыдыр мыдырларды айтып. Артка эмне жүктөп аласың? Че то подозрительный ящик го.